Sultanbay Moydonov соңку жылдары кыргыз коомчулугунда ар кандай үй-бүлөлүк салтанаттарды, маркумду эскерүү урп-адаттарды жана башка иш-чараларды өткөрүүдө теке бердик. Өзүн эл алдында көрсөтүүгө умтулуу, ашыкча ысырапкерчилик күч алып жатат дейт. Ага кеткен каражатты өзү жашаган аймакта элге керектүү иштерге же болбосо муктаждарга жумшаса, аймактын өнүгүүсүнө салым болорун айтат. Менимче ашыкча каражатта, себеби элибиз ушинтип кыйналып жаткан убакта эл эн ушинтип бир Aşıkçalı sarptardı kılıp, kafelerge sarptıp, bulağı sırtta jürgen yaşlarımız öle önde iştep, kıynalıp, akça tavaş basa bunu tip sarptırganız. Ol böyde anan körü ayılığızdan bir yolunu, yol basan bir köprü ölerdi, ce bir kıynalıp, bayağı yaşayan cakır übülelerge cardan berse oşadan cakşı. Al jaşagan Nogardan айылындагы негизги көпүрө эскилиги жетип, унаалардын да саны көбөйгөндүктөн ыңгайсыз болуп калган. Жергиликтүү бийлик жаңы көпүрө курганга бюджетти тартыш. Ошол себептүү ажыга деп жыйнаган акчасына жаңы көпүрө куруп берген. Өзүм элиме кызмат кылайын деп, өзүм ушу ата журтумда ошентип чоңоюп өскөндүгүм үчүн ушул элим өтсүн деп ушул көпүрө деп өзүмдүн ажыга барам деп жүргөн кичине каражатым бар деп ошону сарптап ушул көпүрөдү өзүм арматурасыны баягыдай шагылдарыны металл конструкция усталарынын акысы баардыгын өзүм ушетен даярдап анан өзүм салдым. Элетиктер жаңы көпүрөнүн курулганы жүргүнчүлөргө бир топ ыңгайлуу болуп калганын айтышууда. Буга чейинкиде эки унаа бир учурда келип калса кезек күтпөй өтүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Ошол эле учурда кары картаңдар жана жаш балдар өтүүсүнө да коопсуздук шарттары түзүлгөн. Бир эле машина өтчүбөдү. Анан маландай адамдарга жөө жүргөн адамдарга дагы неме жок эле. Азыр энди мына Кудайга шүгүр ошол өзүбүз жигит өзүбүздү тургун өз каражатыдан мына ушу көпүрөнү куруп берди. Маланда жаш балдар окууга кеткен келгендер жөө жүрүп өтө бере турган жолокту дагы салып берди. Баткен облусунун аймагында жылына болжолдуу түрдө 2 миллиард сомдой акча каражаттары үй бүлөлүк салттарды өткөрүүгө жана маркумду жерге берүүгө жумшалат. Бул каражаттын жок эле дегенде 70%дан көбү ашыкча пайдаланылууда. Облустук бийлик президенттин жарлыгын элге жеткирүү боюнча түшүндүрүү аракеттерин көрүшүүдө. Биздин облус боюнча эле 20 миллион долларга жакын чыгым болот деп, ашыкча чыгым болот. Бул канча нерсе эле курулуштарды курууга болот, канча мына маданий социалдык объектилерди курууга болот. Менимче эл дагы түшүнө турган кезек келди. Эл жапырт ошол президенттин указына колдоп иш алып барышууда. Көптөгөн жарандар ысыраптуу жана шаан шөкөттүү үй бүлөлүк иш-чараларды жана үрп-адаттарды өткөрүү үчүн каражаттарды карызга же банктардан насыя алат жана аны төлөө үчүн чет өлкөлөргө миграцияга кетишет. Ыксыз чыгымдарды жоюу боюнча аракеттерге баш ийбегендер үчүн атайын мыйзам да жок. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.